Бишкекте Кыргызстандын улуттук патриоттук күчтөрүнүн жетекчилигинин колдоосу менен Баткен облусунун жашоочуларына жардам берүү боюнча штаб ачылды. Бул тууралуу кыймылдын өкүлдөрүнүн жыйынында аталган топтун координатору Назарали Арипов билдирди. Анын айтымында учурда камкор жарандардын көмөгү менен жеке ишкерлер, коомдук ишмерлер, ошондой эле жарандык активисттердин атынан 3,665,000 сом жардам көрсөтүлдү. Мындан тышкары ал өлкөнүн ар кайсы аймактарындагы тургундардан жардам үзгүлтүксүз келип жатканын кошумчалады. Баткен областын колдоо боюнча гуманитар жардам көрүү боюнча ушул жерде штаб түзүлгөн. Азыркы мезгилде ошол штабтын баягы биринчи күндүк отчетун бердик бизчи. Кечээден бери бул жерге колубуздан келипчи, Кыргызстанда кайдыгер эмес Кыргызстан жарандары ушул жерге келип Баткен областына жардам көрсөтүп атат. Ошону биз координация жүргүзүп атабыз бул жерде. Ошого бүгүн биринчи отчетубузду бердик. Бүгүн кечээге караганда эл көбүрөөк. Бул жерде саясат эмес, биздин негизги эле максатыбыз ушул элди бир жерден Баткен облусуна баягы жапа чеккен адамдарга жардамды гана көрсөтүү.